Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз Садыр Жапаровдун тактыдагы 3 жылы президенттин сөзү менен иши деген теманын алкагында болмокчу. Чекит медиа басылмасынын журналисттери Садыр Жапаровдун 3 жылдык ишине арналган материал даярдашкан экен. Эфирибиздин алкагында айрым пункттарына токтолобуз. Президенттин сөзү менен иши канчалык дал келди? 3 жылдын жыйынтыгы тууралуу бүгүнкү эфирибиздин коногу, тарых илимдеринин кандидаты, саясаттануучу Табылды Акиров агай менен маектешмекчибиз. Табылды агай, саламатсызбы, эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсызды. Табылды агай, мына 3 жыл, мына 10-чу январда 2020 жылы Садыр Жапаров жеңишке жетип, андан соң конституцияга ылайык президенттик башкарууда жашап жатабыз, мына 3 жыл болду. Бул система өзүн актадыбы, жоопкерчиликтин, бийликтин бардыгы бир адамдын колунда деген принциптин өзү канчалык Кыргызстан үчүн туура? Эми туура мындан 3 жыл мурун Садыр Жапаров президент болуп бекиген. Бирок ошол эле учурда азыркы конституция кабыл алынганда, ошол конституция кабыл алынып атканда эле баягы саясаттанчылар айтканбыз, ушу президенттик система бизге өтө негизде калыптанып калган түшүнүктөгү коомчулуктун мындай көп карама каршылыгы болот депчи. Бийлик өзүнө алдын ала өзүнө мындай карама каршылыктарды камсыз кылып атат деп карама каршылыкты туудурган мындай конституция болуп калышы мүмкүн деп барган эмеспиз да. Анан конституция кабыл алынды, бүгүн иштеп атат. Бирок ошол конституция кабыл алынгандан бери эле конституцияны мындай супер конституция же болбосо ханституция деп баягы коомчулук тарабынан көп мындай сынга алынып жатты да, бүт бардык бийлик бир колго чогултулуп калды деп мындай жактырбай жатышты да. Эми бүгүнкү күндө мына көрүнүп турат, бул конституциянын негизинде мамлекеттин ролу өтө күчтөндү. Мамлекеттин таасири аябай күч болуп, коомчулук мисалы үчүн мурдакыдай массалык маалымат каражаттары баягы ачык жазалбай калды, аналитикалык материалдар таптаза жок болуп кетти, көптөгөн массалык маалымат каражаттары жабылды, сайттар жабылып кетти. Мисалы үчүн буга чейинки президенттердин учурунда сайттар, гезиттер жабылса дагы сайттар жабылчу эмес да. Азыркы күндө сайттар дагы жабылып атат. Анан кийин соц тармактардан мисалы үчүн Facebook, башка баягы электрондук баягы массалык маалымат каражаттары баардыгы тең контролго алып, мындайча айтканда тоталдык контроль болуп атат да. Анан бир эле жолу туура эмес пост жазып же билдирүү да эмес, пост жазгандыгы үчүн же болбосо комментарий жазгандыгы үчүн суракка чакыртылып ушундай бир окуялар көп болуп атат да. Айрымдары камалып да калып атат. Мындайча айтканда көп ушундай камоолор болуп атат. Анан мисалы үчүн сайттардан эметсек, эң баягы кызыктуу жагдай ушу Назар Ньюс менен болду го деп ойлойм. Себеп дегенде бийликти дагы аябай жакшы жазчу, тиягындагы биягындагы эч мындай тияка тартпай, бияка тартпай жазып турган сайт болчу. Анан бирок ашынып деле баягы сын болчу эмес бийликке, бирок эмнегедир кандайдыр бир мындай себептерден бир эки жанагы исламча кийинип жүргөндөрдү сындап койгон дегендей кылып редакторун камап, андан кийин бир эки үч жумадай биринчи
Бир эки айга сайтты жабышты, андан кийин кайра ачып, анан бир эки жумадан кийин редакторун камашты, андан кийин чыгарып, бирок ошо боюнча мына азыр бүгүнгө чейин сайт чыкпай калды да, өтө кызыктуу болду. Мисалы үчүн эч кандай деле сын же болбосо кандайдыр бир катуу материалдар деле чыкчу эмес, бирок аналитикалык материалдар анда мында мындай жакшы аналитикалык материалдар чыгып турчу да, азыр эми жок, иштебей турат да. Ошондой бир мындай тоталдык контроль болуп жатат да. Эми мунун себеби эмнеде? Себеби жалпы мындай дүйнөлүк баягы окуялар менен да байланыштырсак болот. Себептен де бүгүн Батыш менен Орусия мурдакыдай тыгыз байланышта эмес болуп, тескерисинче карама каршы болуп жатат. Анан кийин мурдакыдай Кыргызстанга жана андай гранттар же болбосо кредиттер оңой келбей калды, таптаза эле келбей калды. Себептен де Борбордук Азия өлкөлөрү баягы ОДКБ-да болгондон кийин Украина менен Орусиянын чатагында Орусия тарапты көбүрөөк мындай карманышы керек болуп атат. Бирок ал Батыш менен Америкага жакпайт. Ошондуктан мындай грант же болбосо кредит, анысыне мындай согуш боло тургандай абал болуп тургандан кийин баягы мурдакыдай эл аралык финансылык уюмдар же болбосо донор өлкөлөр баягы акчаны оңой бербей калды да. Ошо менен татаал болгондуктан бийлик азыр бүт күчтүү өлкөнү жеке өзүнүн баягы мүмкүнчүлүгүнө жараша өнүктүрүүгө өттү да, айла жок. Себептен да эч кандай жардам жок. Анан Кыргызстандын карызы дагы азыркы бийликкелерде бир 5 миллиардка жеткен, бүгүн болсо 6 миллиард болуп калды. Ошондуктан Сіз ушу карыз маселесин азыр козгоп кеттиңиз. Ошого бир президент баягы кызматына киришип жатып, бирден бир башкы убадалардын бири ушу биринчи 5 жылдыкта тышкы карыздан толугу менен кутулабыз деген эле да. Азыр ушу кыска бир тасманы эсине сала кетсек, көрөрмандар менен угармандардын андайын анан ушу суроону улантайын. Муну ачык эле моюнга алышыбыз керек. Бирок 2, 3 жыл, 4 жылдан кийин биз сырткы карыздарыбызды толук жапканга мүмкүнчүлүк алабыз. Кудай буюрса ошо биринчи 5 жылдыкта биз сырткы карыздан кутулабыз. Мен кооз сүйлөй албайм, бирок кооз иштейм. Сагызгандай сайраганды билбейбиз, бирок ошондой таза, тез. Мына дагы президент өз сөзүндө айтып жатат, биринчи 5 жылдыкта карыз менен кутулабыз депчи. Анан андан бери мына 3 жыл өттү. Эми калган 2 жылда ушу карызды толугу менен жабуу мүмкүнчүлүгү барбы? Азыркы ушу экономикалык абалды эске алганда канчалык бул мүмкүн? Карызды жабыш менимче мүмкүн эмес. Мисалы үчүн азыркы бийлик келгенде жанагы куструкция менен карызды жабабыз дегенде эле биз политологдор бир мындай санаалаштар өз ара мындай эсептеп көргөндө деле мындайча айтканда бизнесмендерди куструганда эчтеке пайда чыкпардыгын билгенбиз да. Эчтеке даже 200 бизнесменди куструганда дагы карызды баягы эч убакта мындай аны менен жоя албастыгын мындай болжол менен баягы эсептеп көргөнбүз да. Анан ошондуктан бул жол туура эмес экенин билгенбиз, бирок бийлик кандай эсептегенин билбейм, бирок алар ошо кустуризация менен кетти. Бирок кустуризация бул деген жанагы шайлоо учурундагы лозунгтар болчу да. Анан бул мисалы үчүн Садыр Жапаровдун же болбосо Камчыбек Ташиев же болбосо башка алардын партиясынын лозунгу эмес болчу да. Ал деген жанагы чоң газат. Чоң газатта билесиздер, чоң газаттын да баары эмес, ал жерде жанагы Жапыкеев жана башка бир эки үч кишинин гана бул ошо лозунгу, анткени алар саясатка биринчи чыгып келатканда ушундай бир чоң урандарды
алып чыкпаса аларды эч ким деле таанымак эмес дагы. Анан жана 3 процент дагы ала алмак эмес да. Бирок жанагындай жалаң популисттик лозунгтар менен алар ошо 3 процентке чейин ала алышты да. Бирок эмнегедир бул мисалы үчүн азыркы саясатчылар ошол лозунгка өтүп кетишти да, кустуризация деген лозунгка өтүп кетишип, анан кийин ошондой көп бизнесмендерди кустуруп мындай кетти да. Бирок мен өзүм 8 жыл академия илимдер академиясында ушул чыгыш өлкөлөрүнүн рынок экономикасына кирүүсүн изилдөө институтунда иштегем да. Ошонун тажрыйбасын Кыргызстанга кантип мындай алып колдонсок болот дегендей бир изилдөөлөрдү жүргүзгөнбүз. Бизди 12 баланы ошол жерге алып барып, арабызда кыздар да бар болчу, мына Сооронкулова Клара, башкалар бизди ошо изилдөө жүргүзгөнбүз да. Ошондо мен мына бүгүнкү болуп аткан окуялар менен салыштырам да өзүмдүн изилдөөлөрүм. Таптаза туура эмес жүрүп атат да. Себептенде кустуризация деген бул мыйзамсыз, мындай иш болбойт. Мисалы үчүн бул Лениндин убагында мүмкүн да, Владимир Ильич Лениндин убагында мүмкүн. Анда мындай демократия деген дагы түшүнүк жок, цивилизация деген түшүнүк жок учур болчу да. Мисалы үчүн жанагы бутуна ошо кездеги элдер өтүп дейле туура азыркыдай өтүп эмес да. Мындайча айтканда цивилизация жок учурдагы окуялар. Анан булар ошондой жанагы чоң казаттын уранына түшүп кетти да, өлкөнү башка жакка буруп кетти да, мындайча айтканда мыйзамсыз жолдорго. Мунун опурталдыгы эмнеде? Мисалы үчүн айталык, эми ошол кускан деп коелу адамдар, бизнесмендер, ошолор мисалы үчүн канча 20-бу 30-бу киши болсо, бирок алардын арасында тазалары да бар да. Бирок кандайдыр бир себептер менен бирдеме болуп кичинекей мыйзам бузулуп, ошондон баягы отуруп чыгып, отурганча деп жанагы акча төлөп чыгып атышат да. Кийин булар мамлекетке доо кылышы мүмкүн да, анткени соттук чечим жок. Эгерде мамлекет кустуризация кылса, анда соттук чечим менен гана кылышы керек да. Мынакей азыр көп маселелер ушундай соттук чечимсиз болуп атат. Мисалы үчүн жерлерди, мурда мамлекет элге берген жерлерди кайра мыйзамсыз туура эмес алып калыптырсың деп кайра алып атышат да. Бул дагы туура эмес. Жанагы ишканаларды көпчүлүгүн кайра алып атышат да. Мамлекет ошол мурдакы президенттердин учурунда ошондой саясат жүргөндө, себеп дегенде приватизация кылбаса, анда эл аралык уюмдар, донор өлкөлөр өлкөгө кредиттерди бермек эмес дагы. Биз рынок экономикасына өтө албай, мындан дагы абалыбыз чатак болушу мүмкүн эле да. Ошондуктан тез арада жанагындай приватизацияга өтүп, биз алдыга жылганга мүмкүнчүлүк алганбыз. Анан ошол кезде биз бул адамдарга, силер приватизацияга катышсаңар, кийин биз силерден алып коебуз, мамлекет алып коебуз, алып коет деп айткан эмес да. Тескерисинче, биз эч убакта албайбыз деген. Башка өлкөлөрдө болгон мындайчы, бирок алар деген кайра алып атканда ошол адамдарга ошол алып аткан объектилерди кайрадан мамлекет сатып алыш керек да. Себеп дегенде бир жолу мамлекет берди, экинчи жолу кайра тартып ала албайт да, ал сатып алыш керек. А булар болсо жөн эле сатып албай эле соттук чечимсиз эле алып коюп атпайбы? Мынакей эң жакынкы эмени айтайын, мынау Баткен базары, ошонун 64% акциясын мамлекет алып койду деп атат да. Бирок анда да соттук чечим жок да. Кийин Шадиев же болбосо анын балдары мамлекетке доо коюп жазышы мүмкүн да, же болбосо эл аралык сотко кайрылыштары мүмкүн да. Мына ушундай өтө кызыктай окуялар болуп атат да өлкөдө. Анан ошого мен жанагы курултайга да быйыл катышып, ошол жерде
дагы айтканым ошо болду да, мындай сабаттуу баягы саясат жүрүш керек өлкөдө. Сабаттуу саясат жүрбөсө карама-каршылыктар көп деп. Мына көп болушу мүмкүн. Бийликке каршы мындай акциялар эмне үчүн чыкпай турат? Себептен эле митингдердин баарын токтотуп, аябай катуу басым болуп турат да күч органдары арасында. Бирок мынакей кечеден бери жанагы бизнесмен Ташев тын билдирүүлөрү жана башка ушундай карама-каршылыктар болуп атат. Сот сеттерде дагы мындай бийликти сындагандар көбөйүп атат да. Канчалык басым болсо да бийликти сындагандар көбөйүп атат. Себептен де мен башында эле айткам, ушул камоолордун баарынын тең чеги болот. Кайсы бир учурга келгенде камай албай калат мамлекетчи. Себептен де аябай көп болот да. Мисалы үчүн Сооронбай Жээнбековдун учурунда да мен айткам, ошондой көп камабаш керек, камай бербеш керек. Мисалы үчүн Атамбаевди камаганда дагы айткам, Бишкектин өйдөө жанында 20 километр өйдөө жактагы президентти камап койдуңар депчи. Бул деген өтө опурталдуу. Эгерде бийликти туура эмес пайдалансаңар, туура эмес колдонсоңор, мынау жактан бир 20 000 кишилер ылдый түшүп жөн эле ак үйдөн жөн эле сүйрөп чыгарып коюшат депчи. Мына аягында ошол эле болду да. Аягында ошол эле болду. Элдин баары кыжырданып жана шайлоого чыдабай кеткенде жөн эле ак үйдөн сүйрөп чыгарып коюшту да. Ошондой Ошо да, дагы мындайча айтканда Аралжы кабылдаган да сөзүңүз Аралжы айтып атпайсызбы мына ошо опурталдуу булар эмнеге алып келиши мүмкүн депчи бийлик алмашууга алып келиши мүмкүн деп мына Кыргызстан үй бүлөлүк кландык башкарууну башынан бир нече ирет өткөргөн анын кесепетин билебиз канча жолу мына бийлик алмашты анан Садыр Жапаров шайланып келгенде бийликке жакындарын жолотпой тургандыгын айткан эле азыр дагы бир кыска тасманы көрүп эсиңиздерге салалы угармандар менен угармандар анан суроо койсом Кудай буйурса канча жыл башкарып отурсам мамлекетти ошончо жыл мен өзүм гана башкарам досторго башкартпайм шопурларга башкартпайм жардамчыларга башкартпайм жана туугандарыма башкартпайм мен баардыгын бир туугандарым үй бүлөмдү мамлекеттик кызматтарга да койбойм Бул мына Чекит медиа даярдаган материалдан үзүндү көрсөттүк. Анан ушу бүгүн неопатизм жок деп айта алабызбы? Жапаров өз сөзүндө ошо туугандарга, досторго башкартпайм деп айтып атпайбы? А бирок иш жүзүндө кандай болуп атат абал? Ошол эле президенттин жакын досу, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевдин ролун айтпай кетсек болбостур. Эми негизи Кыргызстанда баягы неопатизмди жоюу өтө эле кыйын да. Баары тең эле бизде мен билесиздер ошо Кыргызстан жаңы баягы демократиялык нукка чыкканда жана Фонд Сорос баягы аналитикалык материалдарга конкурс жарыялаганда мен жазган элем да Кыргызстан бул кландык демократиядагы өлкө деп. Бирок ошол кезде Кыргызстан жанагы демократия Борбордук Азиядагы демократиялык аралча деп турган учур болчу да ошондой атка ээ болуп бирок баары бир туура бизде демократия бар бирок кландык демократия кайсы клан бийликке келсе ошо клан бийлик жүргүзөт ошол клан бүт кандай окуяларга саясий процесстерге таасир берип турат да Кыргызстанда. Эч убакта Кыргызстанда моундай батыштыкындай демократия орноду деп айтуу туура эмес да. Мисалы үчүн Бакиевдердин учурунда мен айтканда Кыргызстанда бул жанагы биринчи коррупционер бул президент да. Биринчи коррупционер президент. Ошондуктан анан жанагындай өлкө коррупцияга айланып атат. Эгер президент уурдабаса анда эч ким урдабайт и мындай революциялар да болбойт деп. Мен ошол
акайып кулаганда дагы бир нече жолу революция болот десем эч ким ишенбей, саясатчылар мени сөккөн эле да. Мына азыр үч жолу революция болду. Себептенде бизде непотизм аябагандай күчтүү. Ошондуктан мен дагы деле айтам, мисалы үчүн мына бул бийлик келгенде деле айткам, азырда айтам, биз революциялардан кутулбайбыз непотизмди жоймоюнча. Мисал үчүн айталык, мына мен Сооронбай Жээнбековдун учурунда Азаттык радиосу менен дагы кичине баягы кат жазышып, алардын жетекчилигине баягы непотизм боюнча айтып жүрдүм да. Себептен де биздики эл аралык уюмдарга чейин өтүп кетип атпайбы биздин непотизмчи? Тууган уругун баарын эл аралык уюмдарга чейин билгизбей, акырын киргизип, топтоп жердештерин ошондой болуп атат да. Ошондуктан Кыргызстанда мындай непотизмди жоюп салам деш өтө кыйын да. Эми биз андай деңгээлге жете элекпиз. Ошондуктан азыркы бийликти дагы өтө катуу мындай сындап атышат да. Бирок мындай Кыргызстанда биз ушундай уникалдуу баягы өлкө болуп атабыз да, бийликте турбай эле башкарып атпайбы туугандарычы? Мына президенттердин туугандары бийликте турбайт, алар мындай эле туруп алып анан башкарышат да. Мисалы үчүн министрлерге чалат, же болбосо акимдерге чалат, бир жерлерди приватизация кылып бер, бирдемени жасап бер, антмит деп, же болбосо жанагы министрликтерге, күч органдарына чалышат, баланчаны камап бер, түкүнчөнү минтип бер, тескеп бер, коркутуп бер деп, мына ошондойлор бар да, жумушка турбай эле чалып айтып, ошондойлор көп да. Мына азыркы камалгандардын деле бир топтору ошондой болушу мүмкүн сырттагы баягы звоноктордон. Мисалы үчүн жана Назар Ньюсту деле, мына мисалы үчүн бийлик менен эч тиешеси жок, анын эч проблемасы жок да. Эмнеден болду? Демек ага ошондой бир бирөөлөргө жакпай калып, анан ошолор эле чалып, бир органдарга чалып, ушундай кылгыла, мындай кылгыла, жапкыла, жок кылгыла деп эле анан ошондой болуп атат да. Эми бул непотизм Кыргызстанда оңой менен баягы эме болбойт. Анан бир немеси ушул мына жакында Камчыбек Кыдыршаевич да кечээ жогорку кеңеште айтпадыбы, биздин атыбыздан баягы жанагы качып кеткен депутаттын атасын 250,000 долларын алып кеткен экен, менин атыман деп өзүнүн атын айтып атат да. Ошондой окуялар көп эл ичинде баягы айтылып атпайбы? Эл ичинде айтылып атат. Мен буну мурда эле уккам, мен ак үйдөгү өзүмдүн таанагандарга айткам, ушундай болуп атат, текшериш керек го деп. Анан мына азыр коррупция менен күрөш деп, жана криминал менен күрөш дегенде, мына ички иштер министрлиги да камады, УКМК да камады. Ошондой негизде аракеттенип жанагы жүргөн баягы балдардычы. Анан алар кандай негизде ошондой болуп атат? Мисалы үчүн таң калыштуу да, эмне үчүн ушул президенттин же болбосо Камчыбек Кыдыршаевдин атын пайдаланып кандайча ошону пайдалана алышат да. Бирок ошондой окуялар көп эле угулуп жүргөн да, мына азыр баары ачыкка чыгып атат. Мунун баары тең ошондой непотизмдин мындай таасири да. Непотизм көп болгондуктан анан ким гана болсун ушинтип пайдаланып жүргүзсөк болот экен деп мүмкүнчүлүк алып атышат да. Ага, эми мына саясий куугунтукту да сиз өзүңүз айтып өттүңүз азыр. Анан ошол саясий куугунтук тууралуу президенттин өзүнүн айткан сөзү да бар, бирок иш жүзүндө бул азыр мындай таптакыр башкача болду десек жаңылышпайбыз. Азыр дагы бир кыска тасманы көрөлү, андан кийин суроого өтөйүн. Саясий куугунтук кылгандан, бирөөлөрдү камагандан, түрмөлөрдү толтургандан биз эч пайда таппайбыз. Муну мен адилетсиздикти, мыйзамсыздыкты бир эмес эки жолу камалып чыккан адам катары мен жакшы билем. Мен жон терим менен сезген адаммын.
Ошон үчүн саясий куугунтук, же болбосо журналисттердин бир айткан сөзү үчүн куугунтук, же болбосо граждандардын бир айткан өзүнүн ачык оюн жазганы үчүн куугунтук болбойт. Мурда мисалы Facebook'ta ачык жазып койсо, кечирим суратып, үйүнө чейин барып ушундай болуп атчу, туурабы? Эми мындан ары андай болбойт. Мына бул жакта цифралар да көргөзүлүп жатат, канча адам куугунтукка кабылганы. Анан биякта саясий оппоненттерди кой, ушу жарандык активисттер, соц тармактардын катардагы колдонуучуларына чейин баягы коркутуп үркүтүүлөр болуп, алар учурашууда да ошогоч анан президенттин өз пикиринен кайтышына эмне себеп болду деп ойлойсуз? Мен муну башында эле айткам, бул бийлик жаңы келгенде эле жана конституциянын кабыл алынышы туура эмес болду да. Мисалы үчүн Садыр Жапаров башында эле айтпадыбы, мен конституцияны кандай кабыл алып берсеңер мен ошонуку макулмун, ошол конституция менен иштей берем депчи. Ошондо мен айткам бул туура эмес депчи. Себеп дегенде Садыр Жапаров буга чейин чет мамлекетте жүргөн, андан кийин бир 3 жылдайбы жүргөн, андан кийин келгенде аны камап коюшту, дагы бир 3 жылбы 4 жыл отурду да. Мындайча айтканда Кыргызстандагы демократиялык нукта өнүгүп аткан коомчулукту билген эмес да. Анан мына ошондой киши анан президент болуп калды да Кыргызстандын мындай багына жараша. Мен ошондо айткам, Садыр Жапаров демократияда жашап көргөн жок. Азыр эми ушундай конституция менен баары бир мындай туура эмес жолго кетет бийлик деп. Мына азыр ошондой куугунтуктар болуп атат. Эми айла жок, себеп дегенде бийлик мындай сынга көнгөн эмес да. Сынга көнгөн эмес. Мисалы үчүн ан үчүн башка президенттердин учурунда туура авторитардык күчтүү авторитардык бийлик болуп турду, бирок баары бир жанагындай мындай элдер жанагы саясий партиялар менен тегерек столдо отуруп сүйлөшүү, диалог куруу мындай көп болчу да. Анан кандайдыр бир баланска келүү аракеттер көп болчу да. Мен мындай азыркы бийликти бир гана неме менен айта алам. Мисалы үчүн 3 жылдын ичинде бир дагы жолу мындай консолидация кылуу үчүн аракеттер болгон жок да. Жалаң гана өзүнүн линиясын түптүз алып келатат, бирок баягы коомду консолидация кылууга аракет болгон жок. Себеп дегенде эми коомчулук баягы бул бийликке ишенбеске айла жок болуп атпайбы? Ким гана келбесин баары бир эле кайра эле эски жолго түшүп кетебиз деп, анан ошого ушул бийликке бир ишенели деп мына 3 жылдан бери эч ким мындай сын айтпай чыдап келди. Канчалык камоолор болуп атат, канчалык мындай эмелер болуп атат, бирок ага карабай баягы сын айтпай келди да. Анан бийлик дагы ошондуктан бул мүмкүнчүлүк берди бийликке, ошондуктан жалаң гана өзүнүн саясатын жүргүзүп алып келатты да. Анан мына азыр эми мындай мынау тууну кабыл алынгандан бери, туу кабыл алына баштап көтөрүлгөндөн бери бийлик менен коомчулуктун ортосунда мындай карама каршылык пайда болду да. Элдер ачык айтып, тууга эмне кыласыңар, эй турмушубузду оңдосоңорчу, туудан көрө ушу турмушту оңдогонго аракет кылбайсыңарбы, тууда эмне тиги күнөө деп, ошондой бир пикирлер пайда болду да. Мындай бийликке каршы ачык айтыла турган пикирлер пайда болду да. Мына ошондуктан мындайча айтканда азыр ушу бийликке мындай нааразычылыгын ачык айтуу мындай башталып келатат да.
Ага, анан дагы бир азыр бир тасманы көрсөк, мына эксперттердин баамында баягы бийлик тарабынан сөз эркиндигин чектөө аракети баягы мыйзамдарды күчөтүү аркылуу болуп жатат да. Анан азыр дагы бир кыска тасманы көрөлүк, андан суроону өтүп, анан талкууну улантабыз. Силер жөнүндө мыйзамды оордотуучу жагдайга эч качан өзгөртпөйбүз. Ал эми Эдил Байсаловдун өзүнүн ою болсо керек, андай болбойт. Сөз ооздон чыкканча сенин кулуң, ооздон чыккандан кийин сен сөздүн кулусуң деп айтылат. Мына табылдага сиз дагы айтып атпайсызбы, тиги бийлик өзүнүн гана линиясын жүргүзүп, өзүнүн гана билгендей иш алып барды депчи, анан бирок мына ажырым пайда болду, ачык эле сындар айтылып атат деп. Анан Садыр Жапаровдун башкаруусу диктатурага алып бара жатат, Түркмөнстанга айланабыз деген пикирлерге кошуласызбы? Эгерде мындай бийлик өзүнө каршы карама каршылыктарды же болбосо оппоненттерди байкабаса, анда сөз жок түрдө Кыргызстан Түркмөнстан болот. Мен буга чейинки Говорит ТВ-да бир айтканым бар эле, ошо Кыргызстан эгерде ушул жол менен кетсе, анда Чечня болуп калышы мүмкүн депчи. Адамдарды уурдаган заман болот деп ушундай негизи ушу Чечнядай бир мындай марионеткалуу же марионетка өлкө же болбосо ушундай бир баягы байыркы доорго өткөн мындай адамдарды уурдаган мыйзамдуулук сакталбаган өлкөгө айланышы мүмкүн депчи. Мына азыр деле карабайсыздарбы, мына көп басып алуу, тартып алуу менчиктерди байкалып атат. Аялдар өзгөчө жабыр тартып атат. Мына кечээ эле бирөө өзүнүн аялын 20 жаштагы кызды мунтип өлтүрүп койгон күйөөсү айтып атышат. Буга чейин да канчалар болгон. Мына ошондой лор, ошондой окуялар көп орун алышы мүмкүн да. Себеп дегенде мындай бийликке бийлик президенттик системада бийлик өтө катуу болгону менен баардыгын контролго ала албайт да. Баардыгын контролго ала албайт. Себеп дегенде бийлик жалаң гана өзүн кишилерин алып келет да. Ал деген эч ким менен эсептешпейт, башка партиябы эмне эсептешпейт, жалаң өзүнүн кишилерин алып келет да, анан алар болсо иштебейт. Алар өйдө жактын баягы айтканын жасап, же болбосо ошол жактан кандай команда келет деп отура берет да. Мына мисалы үчүн азыр деле үйлөрүбүздө айрымдарда мына биздин үйдө суук, жылуулук келбейт, жарым жартылай келет. Чакырсак эч ким келбейт, бизге эч ким карап да койбойт. Же болбосо мына бак дарактарды кыйыш керек азыр. Канча жолу жанагы шаардык жанагы зеленстрой деп коебуз, ошого чакырабыз, келбейт. Келсе келет, бир 10-15 мүнөттөн башка жакка чакырды дейт, кетет. Ушундайда мындайча айтканда бийлик толук контролго ала албайт, анткени анын бүт структураларда өздөрүнүн кишилери алар мындай иштебейт, конкуренция жок да. Алар өйдө жактан кандай эме болот, баягы тапшырма болот, ошолорду аткарыш үчүн гана отура берет да, орунду кармап отура берет. Анан ошондуктан мен ойлойм, эми бирок мен кече бир нерсени байкадым. Мынау Ташевтардын каршылыгы жанагы кимдин түрмөдө Арстан Алайдын кайтыш болушу бийликти бир аз селт эткизди да. Анан жанагы тууга каршы элдердин каршы айтышы селт эткиздирди. Муну мен эмнеден байкап атам, себеп дегенде
Мына кече күнү камчы бүт ташыйып, жанагы буга чейин өлкөдөн чыгып кеткен Манасчы Дөүлөт Дөлет фамилиясы Сыдықов. Дөүлөт Сыдыковду кабыл алып, аны менен сүйлөшүп, анан алдыңкы пландарды айтып, башка областтарга да Манастын эстелигин курабыз деп ушундай бир мындай кайра баягы мурдакыдай бийлик ага карата каршылык баягы эмелерин токтотуп кичине өзүнө тартып атканы байкалып атат да. Мындайча айтканда бийлик бираз селт этип мындай өтө катуу кетип калгандыгын байкагансып турат да. Анткени буга чейин мен айтып атпаймынбы, Садыр Жапаров баягы демократиялык коомдо жашаган эмес, ал көп байкабайт. Ушундай окуялар бийликти мындай кичине баягы артка каратып мындай ойлонтуп, биз туура барып атабызбы, туура эмеспи дегендей бир эмеге алып келип атат деп ойлойм да. А эгерде мындай окуялар болбосо, мисалы үчүн Арстан Алай кайтыш болбосо, анда дагы деле ошондой жол менен кете бериши мүмкүн болчу. Дагы деле бир лозунгтар, мисалы үчүн 3 жылдын 2 жылы лозунгтар менен өттү да. Мисалы үчүн Асман шаарын курабыз, же болбосо дагы бир укмуштуудай мындай Бишкектин үстүнө жанагы стадионду курабыз, же дагы ушундай бир темир жол, мисалы үчүн Кочкорго чейинки. Ушинтип баягы лозунгтар менен келди, бирок азыр ал лозунгтар иштебей калды. Мисалы үчүн Асман шаары курулбайт, резиденция сентябрда бүткөн жок. Ошондуктан бийлик кичине мындай башка жолго өттү. Мына 2 жылдан кийин 1 жылы жанагындай өтө катуу мамлекеттик көзөмөл жанагындай бүт баардыгын камоо, мисалы үчүн мамлекеттик коррупция менен күрөш деп мамлекеттик кызматкерлердин баарын коррупция менен алектенип жатат деп камап, андан кийин жанагы директор мектептин директорлорун, андан кийин аягы келип жанагы базар комдорго келди да. Мынакей Шадиевдин базарын алды деп айтылып атат. Кайсы бир проценттери аларча соода борбору алынды деп атат мамлекетке. Мына ошондой мындай мамлекеттин өтө күчтүү ролу байкалып атат да. Бирок ушуну менен келип анан желекти алмаштыруу болду. Бирок мынакей Арстан Алайдын кайтыш болушу, Ташевдин жанагындай билдирүүлөрү кичине бийликти селт эткизди да. Мындай деле болгон, мисалы үчүн тиги биздин бийликтин баягы акыркы 1 жылдагы аракеттери Сталиндикине окшошураак да. Жана Сталин деле бул Перспективалар. Туранчыл Туран партиясы, бул тиги Троцкий деп баарын камай берген да. Ошого окшошураак да, элди күнөөлөй берет, бирок бийликке эч ким тийише албайт да. Бирок бул мен айтканымда жанагы баары бир чеги болот, кеч келе камай албайт, чеги болот. Анан ошондуктан бир учурда токтойт. Мына азыр камалгандар дагы чыдай албай жанагынтип каршылык акцияларга өтүп атат да, каршылык акцияларга өтүп атат. Ошондуктан бул өтө жаман. Менчи ойлойм, бийлик мындай консолидация жолун издеп табыш керек, консолидацияга алып келиш керек. Мисалы үчүн курултай эң сонун баягы площадка болмок, бирок курултай андай площадка болбой калды. Курултайда жанагы тууну аябай көп көтөрүп атышты, жанагы делегаттар аябай көп көтөрүп атты. Мен ойлодум, азыр эгерде президент баарыңар эле ушул тууну көтөрө өзгөрбөсүн деп атасыңарбы, кана анда
Ушул жерден баягы добуш бергилечи деп туруп, добушун бергисип туруп, анан кийин мынакей анда кереги жок. Бизге эгерде силер ушундай каалабай атсаңар дечи болсо, анда рейтинги аябай асмандап кетмек да. И курултайдын баягы мааниси, коомдогу таасири күчөмөк да. Тескерисинче курултай тебеленди болуп калды да ошол жерденчи. Аябагандай көп кишилер президентти макул болот экен деп ойлоп, ишенип, аябай катуу сүйлөдү. Бирок президент аял жагында кайра тескерисинче биз өзгөртөлү деп ошол жагын алып кетти да. Анан кийин курултай мындайча айтканда тепсенди болуп, эч кандай площадка боло турган мүмкүнчүлүгү жок, институт катары кабыл алынып калды да. Мынакей азыр курултайчылар өздөрүнүн сүрөттөрүн дагы соц тармактарга чыгаргандан коркот, анткени түйүнө комментарийлер жазат, сөгөт баарын тең. Ошондой да, ошондой абалга калып калды да курултайчы. Ошондуктан мен ойлойм, бийлик бир площадка таап мындай өзүнүн баягы саясатына бир аз корректировка киргизиш керек да. Бир аз жеңилдетүү, ооба, камоолорду токтотуш керек. Мына бул акыркы ситуация эле көрсөтүп атпайбы? Камоолорду токтотуш керек. Баягы репрессивдүү деп эл аралык уюмдар баа бербедиби? Кыргызстан репрессивдүү өлкөнүн ичине кирди деп. Бул өтө жаман. Кийинкиси бул Кыргызстанда тоталитардык система орноду деп чыгышы мүмкүн да. Анда бизге грант, бюджет, жанагы кредит эчтеке келбей калышы мүмкүн да. Биздин абалыбыз мындан да жаман болушу мүмкүн. Бийликке баягы тууну алмаштырууда көпчүлүк адамдар ойлоду да, мейли балким бир чоң иштер бар алдыда. Мисалы үчүн Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жол жүрүп кетет же дагы бир чоң пландары барго деп ойлоду да. Анан ошону ошол үмүттө бирок бийлик азыр дагы кандай аракеттерди кылат, бул бизге азырынча белгисиз. Бирок мен ойлойм, аны күтпөй эле мындай консолидация боло тургандай бир аракеттерге барыш керек. Мисалы үчүн жогорку кеңешти керек болсо таратыш керек, эчтекеге жарабай калды. Жогорку кеңешти таратып жаңы жогорку кеңешти чакырыш керек. Себеп дегенде булар эч нерсеге жарабай калды. Мисалы үчүн мен ойлойм, жанагы качып кеткен депутат Жамгырчиев мындай жөн эле качып кеткен жок да. Ал жанагы Арстан Алайдын ситуациясын көрүп атат. Анан азыр ким эле камалайын деп ойлосун? Ким камалайын деп ойлосун? Мына камалгандардан 5-6 өлдү го. Анан кийин мына биздин политолог Казакбаев дагы качып болду. Эч себепсиз мынакей. Ошондуктан ким эле камалайын десин, жан талашып керек болсо ак үйдөн боюн таштап бербегенине сүйүнүш керек да. Азырчы тескерисинче боюн таштап бербегенине сүйүнүш керек. Агай, мына азыр эми биз баягы бүт ушу саясий аспектилерге токтолуп ошону талкуу кылып атабыз да. Анан мындай жалпысынан эми маекти жыйынтыктап келгенде, элдин жашоосуна өткөн 3 жыл кандай таасирин тийгизди? Ошол эле жана желекти алмаштырып атканда көпчүлүк айтып атты да, ай желекти алмаштыргандан көрө башка бир орчундуу маселелер чечсеңер боло, элдин жашоосун оңдосоңор боло деген. Калктын жашоосу умулдубу? Деги эле бир позитивдүү өзгөрүүлөр болдубу? Эми калктын жашоосун айрым бир мындай аракеттер боюнча айтсак болот, мындай позитив бар депчи. Мисал үчүн жана Жалал Абадка канча 2 миллиард болсо керек, 2 миллиард которуп жана жолдору оңдолду, инфраструктуралары бир топ. Эми ал жакты балким жанагы Камчыбек Кыдыршаевич контролго алып, өзү баягы эметип кичине мындай
түзүгүрөөк оңдолду болуш керек. Бирок башка жактарда да болду ошондойлор. Мисалы үчүн Ноокаттын жолу бирок аягында кандай сындар айтылды блогерлер тарабынан. Бишкектин ичинде дагы жакшы жанагы гранттын негизинде тротуарлар оңдолуп көчөлөр оңдолду. Бирок блогерлер кандай сындарды айтып атышат. 5 сантиметр эмес, 2 сантиметр экен деп баягы казып көрсөтүп да жатышат. Анан 1-2 жылда бул кайра түшүп калышы мүмкүн деп. Мындайча айтканда сапат жагынан дагы мындай эме да дагы аксап да мындай иштеш керек да, көп талап коюш керек. Бийлик өзүнө мындай эч ким контролдо болгондон кийин, мындай президенттик системада эч ким контролдо болгондон кийин бийлик өзүн өзү контролдой албай атат да. Өзүн өзү контролдоп сапаттуу иштеткенге мүмкүнчүлүгү жетпей атат да. Себеп дегенде мындай президенттик система деген менен мындай президенттик системада өйдө жактан ылдый карай же болбосо айыл өкмөтүнөн президентке чейин так система машинада иштеп туруш керек да. А бизде болсо андай болгон жок азыр. Мына Садыр Жапаров мүмкүнчүлүк берип койбоду жанагы губернаторлорго, мэрлерге акимдерди алмаштыра берсеңер болот деп. Ошонун баягы көрсөткөнү менен анан аким бекип же болбосо кайра жумуштан алынып атат. А эме кабинет министр министрлер кабинетинин төрагасы эч таасир бере албайт да. Министрлик кабинети мэрлерге, губернаторлорго мындай күч боло албай атат да, мындай талап коюп же акимдерге талап коюп иштете албайт да. Аларга алы да жетпейт. Ушундай бир кызыктуудай конституция кабыл алынган и ошондой бир кызыктуудай система түзүлүп калган. Ошондуктан мындай көп көп нерселерди жасаса болмок азыркы бийликчи. Ушул эле президенттик система менен элдин жашоосун оңдогонго аябагандай көп иштерди жасаса болмок. Бирок Садыр Жапаров баягы ишенип кандай конституция болсо да иштеп кетсе болот деп атып мындай конституциялык кеңешме өтө мындай чийки конституцияны берип койгон. Ошондуктан саясий система толук кандуу иштей албайт. Өксүктөр көп, катачылыктар көп, кемчиликтер көп болуп жатат. Бир гана нерсеси бул мынау күч органдары анын ичинде коопсуздук кызматы ошонун күчү менен бир иштер алдыга жылып атат да. Премьердин да күчү менен эмес, премьердин жанагы премьер өтө мыкты жана салыкчы болуп анан ошонун негизинде жана акча таап жатат. А бирок жалпы саясатка таасир бере албайт. Жалпы саясатка Камчыбек Кыжырчаевич көбүрөөк таасир берип атат да. Мындайча айтканда биз эле эмес, башка өлкөлөрдө да аны экинчи президент деп жазып атышат да жанагы журналисттерчи. Жана политологдор айтып атат да. Мындайча айтканда көбүрөөк таасир берип атат. Мындай тамаша иретинде да айтып атпайбы, Камчыбек Ташиевич, Кыдыршаевич жанагы нефте трейлерлерге бензиндин баасы момунча болот десе ошончо болот. Тиги башкаларга дагы эмне десе ошондой болот. Кандай айтса ошондой болот. Ал экинчи президент деп ошондой негизде айтылып атат да. Эми бул дагы ошол конституциянын өтө мындай туура эмес кабыл алынып калгандыгында да кабминдин мейли премьер министр болбой эле койсун, мен жана курултайда айттым да, премьер министр болуш керек эле, ушу туура эмес болуп ушундай болуп атат депчи. Премьер министр болбосо да кабминдин төрагасы ушул баштан аяк толук контролдоп бүт процесстерди мындай өзүнүн контролунда кармап туруш керек эле да.
Бирок Конституциянын ушундай туура эмес кабыл алып калгандыгынан кабиндин төрагасы эч процесстерге жада калса кадрларга мындай таасир берип кадрларды беките албай атат да. А ошондуктан анан биздин ГКМБ же болбосо камчыбек кыдырсаевдин таасири күчөп анан ошол өлкөнү кармап туруп атат да. Бул эми өтө туура эмес, бирок айла жок болуп атат да. Агай, рахмат. Ушу бүгүнкү эфирибиз дагы соңуна келип жетти. Сиздин кызыктуу, маанилүү жана маңыздуу маегиңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, бүгүн маегибиз Садыр Жапаровдун тактыдагы 3 жылы президенттин сөзү менен иши деген теманы алкагында болду. Эфирибиздин коногу тарых илимдеринин кандидаты, саясаттануучу Табылды Акеров агай болду. Эфирден көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар агай, ишиңизге ийгилик. Сиздерге да ийгилик.